кесиптештер, бүгүнкү кезектеги жөнөкөй тылдын чыгарылышы сиздер менен саламдашабыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз Kali Collection дизайнерский студия, дом моды десек да болот. Ошонун негиздөөчүсү Венера жана жолдошу Бакыт. Кийинки биздин коногубуз болсо Москвага биринчи жолу кыргыз суусундуктарын алып келип таанылткан Эрмис Садиев. Ошол бүгүнкү биздин биринчи коногубуздан Москвага келгениңиз жөнүндө Венерадан айта кетчү нерсе, мен суроону кыргызча узатсам, орусча жооп берсеңиздер да болот. Анткени Москвада көбү орусча иш алып барып, орусча сүйлөшүп, күн калгандыгына байланыштуу Москвада көрүүчүлөрүбүз дагы орусча толтурушат деген ойдобуз. Ошол Венерага биринчи сурообуз, Москвага качан келип калдыңыз? Эгер калп айтпасам, сиз дагы Кыргызстанда деле атактуу дизайнерлердин бири болчусуз. Жана Москвага келишиңизге эмне себеп болду? Жана бул жакта азыркы учурда иштериңиз Кыргызстанга салыштырмалуу жакшыбы? Москвага келгенибизге 10 айдай болду. Январда келдик. Кыргызстанда бизде азыркы убакта дагы борбору бар. Андан тышкары биз жеке кийимдерди тигебиз, магазиндерди тигебиз. Андан тышкары кафе, ресторандарга, төбөнүктөргө, тейлөөчүлөргө формаларды тигибиз. Бул жерде болсо келип ачканыбызга 3 айдай болду. Көбүнчө биздин кардарларыбыз биякта жашаган орус эли. Алардын чектерине көптөгөн кийимдерди тигип, дизайнерлик кийимдерди тигип. Сиздин орус бутиктер бар да, Москвада кымбат. Ошолордун көбүнчөсү эмес, эми кээ бирээси сиздерге кайрылат. Ошондой чоң торговый центрлерде, европейский Вегастарда кийимдериңиздер, конечно, бөлөк бренди менен изилип турат, бирок ошого сиздин ошолорго кантип чыктыңыз эле, ошол силер именно силерден заказ кылганга жана кээ бир рекомендация менен ошол жөнүндө бөлүшүп кетсеңиз. Ну, эту часть, наверное, я на русском расскажу, потому что много говорить. Но вообще, когда я приехала, у меня было много вопросов, где купить там элементарные машинки, фурнитуру и так далее. Да? Вот. Почему я на русском говорю? Потому что много технических таких моментов. Я, честно говоря, на английском не особо знаю. Вот. Дальше, да, я думала, как же выйти на рынок, найти себе клиентуру, показать себя. Ну, естественно, в настоящий момент это самая главная информация, и она нам доступна. Я считаю, что доступна. Почему? Потому что есть интернет. Я воспользовалась элементарными соцсетями, тот же Facebook, тот же Twitter, Контакты, Instagram, и отправляла просто письма всем шоурумам, бутикам, магазинам, другим дизайнерам, потому что не все дизайнеры могут воплотить свои идеи, мечты в реальность. Вот. Из них ответила, я, например, наверное, отправила около 1000 писем, если не больше. На это, естественно, у меня ушло много времени. Кстати, могу сказать, что в Инстаграме, оказывается, если отправляешь больше 20 писем, тебя блокируют. Я не знала. Теперь знаю. Одноклассники тоже. Наверное, да. Вот. Потом мне пришлось открыть 7 страниц в Инстаграм, чтобы в день отправлять по 70, по 140 писем. Ну, промежуток по времени я не считала, в общем. На это у меня ушло около месяца. Ответили мне не все. В основном это были дешевые заказы, за которые я особо не хотела браться. Тогда я и начала отправлять свои работы старые, которые у меня были в Ишнике.
это их заинтересовало, это были вечерние платья, дизайнерские вещи. Вот. Также наши вещи с вышивками. Их интересовала именно как техника, скорее всего, выполнения наших кыргызских национальных узоров. Вот. И на данный момент у нас более 10 бутиков, магазинов, с которыми мы сотрудничаем. Основные из них это Moonlight, который находится в Вегасе, на Каширске. Это очень большой магазин, торговый центр. Наталья, хозяйка этого магазина, она, в принципе, даже не скрывает, что именно я моделирую какие-то, предлагаю идеи и пускаю свою линию под ее логотипом, конечно, но она не скрывает то, что это моя задумка и дает во всех своих соцсетях. Для меня это небольшую рекламу. А также мы шьем для юга индивидуальных заказов. Помимо этого мы отшиваем для свадебных салонов. Недавно я узнала, что одну платье мне продали уже за 220 тысяч. Я его шила, кстати, месяц. У меня девочки тоже помогают, которые шьют какие-то элементы одежды, дополняют своими идеями, да, идеи хорошие все. Как-то так начинали. Вот разница, все, что вы делали в Казахстане, что сейчас то же самое, в принципе, делаете и в Москве, да? Вот разница в цифрах, если не секрет, там, в процентном соотношении. Можете так сказать примерно? Именно очень много кыргызских девушек, которые учатся и сейчас хотят открывать в Москве, да, ателье или швейное производство, и есть. Вот разница с Кыргызстаном здесь выгоднее получается или там? Вы знаете, если так делать подсчеты, в Кыргызстане очень большая конкуренция, но цены, в принципе, что здесь, что там одинаковые, но работы в Кыргызстане нет. То есть не то, чтобы нету, но мало. Здесь либо за счет количества населения, либо за счет, я считаю, что сейчас на самом деле в данный момент идет рост швейной промышленности в московских областях. Поэтому я думаю, те же, за ту же сумму, что ценовая политика у нас идет в Кыргызстане, мы здесь можем отшивать количество, брать количество. Например, если мы платье там шили 10 тысяч, мы тоже платье можем здесь за 10 тысяч сошить. Но заказов будет, если в Кыргызстане 10 платьев за месяц, здесь будет 100. Здесь 10 раз. 10 раз больше доходов, чем там. Да. И еще один последний, наверное, вопрос. У вас не только производство, да, у вас обучение идет, обучение именно шитья, кроя, моделирования, в общем, если хотят девушка стать моделью, как сказать? Моделером, да, как можно к вам попасть и сколько будет она стоить? И подробно здесь можете адрес свой сказать. Обучением я занимаюсь давно. У меня очень много учеников, учениц, в том числе есть и парни, которые закончили у меня. Вот. Хочу отметить особо тех, которыми я горжусь. Это, конечно, Айгерим. Вот. Ник в Инстаграме у нее идет Агема. Ее уже многие знают, она шьет в основном вечерний платье. Также Рахат Буджукоева является моей ученицей, которая открыла свое ателье. Пошла по моим стопам. Я вообще очень горжусь своими ученицами. Мы со всеми общаемся, у нас свой чат. Какие-то недосказанные моменты, какие-то вопросы, они всегда мне задают, заходят на страницы, в соцсети. Вот. В Кыргызстане этот учебный центр на данный момент действует. Им заведует моя сестренка. Находимся мы возле веб-центра, то есть Советская Горького.
прямо по центральной улице, ну, возле центра. В Москве мы находимся на метро Шаболовская, Лестева, 11. Обучение, могу сказать, что у нас не дешевое. Почему? Потому что я преподаю индивидуально здесь. В месяц я преподаю всего 4 ученикам, не больше. На данный момент могу сказать сразу, мест нет. И можно, в принципе, записываться. Мои контакты есть во всех соцсетях. Найти нас, в принципе, не сложно. Главное в моем обучении это то, что я гарантирую, что этот человек, который ко мне пришел, он будет этим заниматься, он будет это уметь делать. То есть я не считаю правильным, если пришел человек на курсе, отшил там юбочку, да, кофточку, то есть все, он все знает, все умеет. На самом деле есть очень много моделей, и чтобы эти модели смоделировать и воплотить в жизнь, нужны очень хорошие знания. Поэтому те курсы, которые дают юбку и кофту, простите меня, это не курсы. Мы, конечно же, может быть, моя ученица не сошьет эту юбку, да, на моих курсах, но она будет делать много видов воротников, она будет шить множество видов рукавов, моделировать полочки по-разному. То есть это будет очень большое, хорошее впечатление. Спасибо за Венеру, то, что пришла, поделилась своими мыслями. Вот, когда человек в Москве работает, он действительно за короткое время может достичь определенных успехов. Как это сделать, вы, наверное, только что услышали от самой Венеры. Думаю, кто хочет быть в тренде, да, скажем так, у них есть шанс записаться на курсы Венеры и стать в Москве, тем более московской, модельером и знаменитостью. Кейинки суроолу болсо эми Кыргызстандын түзмө-түз экономикасына салым кошкон, Кыргызстандын ийгилигин, Кыргызстандын келечегин, өзүнүн келечегин ойлогон жигитибиз Эрниске биринчи сурообуз. Эрнистен мурун дагы любительский интервью алып элек. Ошого карабай, азыркы учурдагы ошол интервью алгандан баштап, азыр канча Москвага, канча тонна айына Кыргызстандын суусундугу келет, анан канча количествода бир кафелерге, кафе-ресторандарга таратып жатасыздар. Биринчиден ассалому алейкум Азамат аке, ушул жерге чакырып конок кылып ошол интервью алганыңызга жана ассалому алейкум ушул жөнөкөй Катуураак сүйлөйсүз. жөнөкөй алгандарына биринчи сурооңузга жооп берсем, азыркы учурда Москва таможняда аз-маз көйгөйлөр болуп, Ошо жөнүндө кененирээк айтсаңыз да болот. Мурун кандай өтүп атты эле, жанагы азыркы учурда конфликтте келиши канчалык деңгээлде кыйын болуп атат? мында деле болчу өзү кыйынчылыктар. Мына акыркы күндөрү өзүңөр да көрүп жатасыздар, ошол мурдагыдан 2 эсе кыйын болуп калды таможняга өтүш үчүн. Мурун 5000ге келген продукт таможняда азыр 10.000ге келип атат. Количествосы боюнча 10 тоннадан ашуун азыр деле. Бир айда 10 тоннадан 10 тоннадан ашуун азыр сезонда эле жок. Биздики основной суусундуктар болгон үчүн жайында жакшы количество чыгарылат. Эми азыр ушул убакытта 10 тоннадан ашуун алып келе беребиз. Айына 2 жолу келип 5 тоннадан 6 тоннадан алып келебиз. Канча количестводагы чайханаларга таратасыздар? Москвада көп эле чайханаларыбыз бар. Бизден сырткары биздин өзүбүздүн дагы пункттерибиз бар, ошол дагы таратышат. Количествосын айта кетсем, 50ден ашуун чайханалар бар. Ошолорго таратабыз. Ошол дагы биздин оптиктерибиздин 50ден ашуун чайханалар бар.
ошондо общий 100дөн ашык чайкана. 100дөн ашык чайкана. Ошо 100дөн ашык чайкана менин билишимче ошо Кыргызстандын жарандары же Өзбекстандын же Тажикстандын жарандары ачкан чайканалар турабы? Ооба. Келечекте бир планыңар барбы? Чайкана номер 1, Урюк, же болбосо дагы бир Восточный десем, Кавказ десем дагы жаңылбасам керек, 6-5 деген сеттер бар. Ошолорго чыгайын деген аракетиңиздер кандай? Бар, азыр ошонусун иштеп атабыз. Алар деле биздин часть немебиз бар, продукциябызчы. Чайкана номер 1 дейт. Кээде өз өндүрүштөрү алышат бизден. Сууларды да эми секиндүү айтып башкаруу деген максаттабыз. Азыркы учурда сиздин оюңуз боюнча сиз иштегенден бери ушу именно суусундуктарды алсак, Кыргызстандын экономикасына, налог төлөө жагына, таможня жагына кошкон салымыңыздар канчалык деңгээлде өстү жана канчалык деңгээлде Москва элине, кыргыздарга эмес, Москванын жергиликтүү элине таңылып калды деген бир определенный оюңуз бар. Onu ben точносын айта албайм, бирок көп эле билип калды. Москвада бүт эле кыргыздар билет. Ошол Ткань фирмасынын суусундуктары деп бизде ассортименттер көп. Чайканада бүт биздин товарлар турат. Чайкана келгенче. Налог боюнча келсек, налогу эсептейт го. Эрнис, сизге дагы бир суроо. Азыркы учурда бул Казакстандын чек арасында болгон кыйынчылыктар Россиянын чек арасында болгон жокпу, ушундай эле бир сөздөр кетип атат. Жок, Казакстандын чек арасында болуп аткан көйгөйлөр Россиянын чек арасында болгон жок. Ал жөн эле сөз. Бүтөдөн жөнөтүлгөн трасса. Ошо Казакстанда деле азыр жакшы деп баштайт. Сиз азыркы учурда Шоро компаниясынын, Алайку компаниясынын, анан Жалал-Абад суу компаниясынын Москвадагы же Россиядагы официальный дилерсиз, Ошо сиздин дагы бөлөк конкуренцияңыз барбы же сизде бир эксклюзивный договор барбы? Жок, менде бөлөк конкуренция жок деп ойлойм. Оону билет болчумун да. Биздин договорубуз бар. Максим Шоро компаниясы менен договорубуз бар. Жалал менен бар, Алайку менен бар. Ошо официальный. Мындай бир суроо. Ушу кыргыздар билем Шорону көп ичет да. Кыргыздар Шорону көп ичет. Тамды орточо ичет. Анан бул орус жергиликтүү калкы ушу кайсы именно кыргыз суусундуктарын мындай талап болуп жатат да. Орус элине биздин суусундуктардан Жалал-Абад суун жакшы ичет. Жакшы алышат. Мебелгенден Тамды жакшы алышат. Тамды жакшы. Чалап Шорону жакшы алышат. Максим Шорону Анда бүгүнкү келип берген конокторубузга рахмат. Чайканалардан жана комментариянын алдында адрестерди жасабыз. Каяктан алсаңыздар болот. Оптом Еврозинец. Экинчи Венера болсо Kali Collection'дын дом модасынын негиздөөчүсү. Шабыловскийде адреси бар, телефондорун болгон контакттарды Бишкектеги буюрса алдагы комментариябыздан алып, ошол жактан сүйлөшүп, жазылып, ийгиликке кошо жетсеңиздер болот. Ушуну менен биз коштошмокчубуз. Биздин конокторго айта турган сөзүңүздөр болсо, бир ооз кайрылып койсоңуз, Бакыт байкебиз бир кайрылып койсоңуз болот. Сиз унчуп коюп атасыз. Кимге кайрылып? Көрүүчүлөргө ушул жакшы ниеттер бар экен. Өзүнүн жарандарга ушундай жакшы маалыматтар жеткизген. Биз ыраазыбыз силерге. Мындай сизде жигиттер көргөзгөн кыргыздар кайсы жерде болсо да өз иштерин жакшы
жөнүндө ушу өзүндө аны жеткизе ийгилик баарга Ачыгын айтканда, чындап кола ичпей шоро ичкиле. Бүгүнкү көрсөтүүбүз ушуну менен аяктады. Жөнөкөй ТВга жазылып, алдына подписывайтесь. Көрүп турсаңыздар, сөзсүз жалаң жакшы кабарларды жана жакшы ийгиликтердин жетишине сиз күбө болосуз деген ойдобуз. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи ва баракатух.